Действительно, семейное насилие – это проблема в обществе. Үй бүлөлүк зордук зомбулук коомдун көйгөйү. Ал пикир келишпестик же кичинекей уруш талаш эмес, ал кылмыш. Үй бүлөлүк зордук зомбулуктан каза тапкандардын саны жыл санап өсүүдө. Аялдар каза таап же оор жарат алууда. Эркинен ажыратылган аялдардын 70% үй бүлөлүк зордук зомбулукка көп убакыт чыдап жашап келишкен. Аягында алар өзлөрү кылмышкер болуп чыга келишти. 2017 жылы жарандардын коопсуздугун камсыздоо үчүн жаңы мыйзам долбоору ишке кирген. Эми үй бүлөлүк зордук зомбулук фактысы тууралуу үй бүлө мүчөсү гана эмес, ар бир жаран кабар бере алат. Любой, не только член семьи, мы с вами. Менин баамымда айыл жерлеринде жаштар үчүн көңүл ачуучу, эс алуучу жайлар жок. Бизде региондордо кылмыштуулук көбөйүп жатканы байкалат. Агрессия, зордук зомбулук көп болуп жатканына таң калбай эле койсок болот. Айыл жериндеги жаштар коомго аралашууда, мечитти же дагы башка жолдорду тандашууда. Анткени жерлерде театр, клубтар жок. Айылдардагы жаштар кантип каерде англис тилин үйрөнсө болот деп сурашат. Көпчүлүк айылдарда англис тилин үйрөтүүчү курстар жок. Ал эми эң башкы көйгөй бул гендердик теңчилик. Айылдарда дагы эле үй бүлөлүк зордук зомбулук күч. От домашнего насилия растет. Жалпы эле медиа сабаттуулук боюнча зордук зомбулукту алдын алуу жана жоюу боюнча бир канча циклда иш чара аткарганбыз. Анан ошонун жыйынтыктоочу этабы катары республикалык деңгээлде бардык облустарда ушул караванды кербенди уюштурдук. Бул зомбулуксуз жашоо кербени деп аталды жана негизинен ушул зордук зомбулукту алдын алуу жана жоюу, андан сырткары медиа сабаттуулукту туура түшүндүрүп жеткирүү коомчулукка, адамдарга ушунун алкагында жүргүзүп келдик. Анан негизи 7 облуста ар бир облустун борборлорунда болдук. Эң негизги өзгөчөлүк кандай болду? Бул дээрлик 1000ге жакын катышуучу иш чараларыбызга катышты десек болот.